بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، شرع لنا الحلال الطيب ونهانا عن الحرام الخبيث، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، بلغ الرساله وادى الامانه ونصح الامه وجاهد في الله حق جهاده. Урматтуу жамаат, бүгүнкү Сайидул Айям ва Хаджул Масакин, күндөрдүн эң мырзасы, улуусу, ажыга бара албагандардын ажысы катары саналган жума күнүңүздөр берекелүү болсун. Кудай Таала бүгүнкү жума күнүндө бир саатты белгилеп, аны жашырып койгон. Кимдин дубасы ошол саатка түшүп ошону кабыл кылат. Ошол күнгө баардыгыбызды, ошол саатка баардыгыбызды туш келтирсин. Амма бa'д. Бүгүн сиздер менен жашоонун эң орчундуу түркүгү болгон, биздин коомдук экономиканын устуну болгон соода жөнүндө сүйлөшмөкчүбүз. Билесиздер, диний башкармалыктан ушундай ар жума күндүн сүйлөнө турган темалары бөлүнөт. Бүгүн өлкө боюнча, бүтүндөй республикада ушул маселе козголуп жатат. Мындагы кетирген катачылыктар, соода деген кандай болот, ушулар жөнүндө. Аввалан, аль-бай'ул машру' симатул мужтама'ил мусаллам. Тынч коомдун, тынч жашап аткан элдин белгиси ал жердеги жүрүп аткан соодадан эле белгилүү болот. Эл бири бирине сый кылмакта, алып келген нерсесин сатууда, бул нерсе моундай нерсе, муну мынтип колдонот, өзүм да колдонуп жүрөм. Анан сатып аткан нерсесин, муну сатып аткандыгынын себеби же болбосо жанагындай айыбын айтып саткан коомдо, мен ушул машинамдын моторунан май тама бергенин эме кыла албадым, эсебин таппай койдум, колум да жакшы тийген жок, ошон үчүн баасын бир аз түшүрүп, анан ачык айтып сатып атам деген коомду тынчтыкта, аманчылыкта жашап жатат деген коом деп билсек болот экен. لقد جعل الله تعالى المعاملات المالية بين الناس قائمة على أساس التعاون والمنفعة المتبادلة. Негизи ушул сооданы, адал сооданы Кудай Таала кайсы негизге тургузган, кайсы устунга тургузган? على أساس التعاون والمنفعة المتبادلة. Бири бири менен алып беришүүдө негизги соода сиз сатасыз, бирөө сатып алат. Мындай бир карасаңыз, өзүнчө эле бир кыска эле бир нерседей көрүнө берет. Бирок биз аманчылыкта, тынчтыкта жашап аткандыгы үчүн билбей калабыз. Мына башыбыздан кандай революцияларды өткөрдүк. Мынау союздун таркаганын өткөрдүк. Дүкөндөрдүн прилавкасында, текчесинде нан калбай калганын да көрдүк. Туз калбай калганын көрдүк. Ошондо эмне деп атат? Бул таза соода негизи курулганда кайсынын үстүнө курулган? Бири бирине жардам берүүнүн үстүндө, пайданын үстүндө, вал-адли ва-шафафия, адилеттүүлүктүн үстүнө куралган. Анан шафафия. Шафафия дегени сыртынан ичи көрүнгөн, прозрачность. Ушул нерсенин үстүндө куралган. Соода болуш үчүн мына ушундай нерселер болушу керек. والبيع والشراء من أقدم وأهم هذه المعاملات. Адамдарга жардам берүүдө, адамдарды колдоодо, элдин тынчтыгын сактоодо бул эң эзелки соода дейт. Эң эзелки мамиле. Адам атадан баштап эле анда ошо адам жаралган менен кошо жаралган нерсе. Алла Таала Куранда: Estağfirullah ve ahallallahu al-bay'a ve harrama riba. Алла Таала сооданы адал кылып, Сүткордукту арам кылды. Сүткордук арам, сүткордук темасына да келебиз. فالله أحل البيع وجعله وسيلة لكسب الرزق الحلال. Кудай Таала сооданы адал ырыскы таап жегенге ортомчу кылды. شرط أن يكون بعيدا عن الغش والتدليس والغرر والجهالة التي تؤدي إلى النزاع والعداوة. Анан эмне шарт кылды ортодо? Биринчиси — гыш. Гыш деген сөз мындай, көрүнгөнүндөй эмес да. Соода кылганда, мына көрөсүздөр, кээ бир дүң соодаларда картошканы капка салып туруп, бетин ачып койгон. Бетинде өтө сонун картошкалар турат. Ачып карасаңыз, наракта кетмен тийген, майда, чирип кеткендер астында турат. Картошка, алма мына ящикке салынган. Ушул жок болуш керек соодада. Тәдлис. Тәдлис деген алдоо. Эптеп бир нерсе кылып өткөрүп жиберүүнүн жолун табуу. Эптеп бир нерсе кылып жолун табуу ошол. والغرر والجهالة. Гарар менен жахала бул мындай. Этегинде алып барып, сиз айтып атасыз. Азыр көптөгөн товарлардын белгиси билинип калды. Номерлер коюлуп калган. Мынау техника саткандар, үй эмеректерин саткандар, телевизор Samsung 57 дюйм, мынау, мынау, мынау дейт. Айтып атканда анын белгилүү бир сыпаттары бар. Ошол сыпаттардын кээ бирлерин айтып туруп эле сатып жиберип. Барса, ал оригинал чыкпай калып атат. Документ жасаганда дагы мына ушуга окшогон нерселер кетип калып атат. ولقد رفع الإسلام من شأن التاجر الأمين. Ислам дини чынчыл соодагердин даражасын көтөргөн. Чынчыл соодагердин даражасын көтөрүп, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадисте эмне дейт? التاجر الصدوق الأمين. Кайсы соодагер? Чынчыл, аманатка бекем болгон соодагер эмне дейт? مع النبيين والصديقين والشهداء. Алар кимдер менен десе, пайгамбарлар менен бирге тирилет. Чынчыл соодагер, адилеттүү соодагер, аманатка кыянат кылбаган соодагер. Сооданын жүрүп атканда аманатка кыянат кылып койгон көптөгөн нерселер болуп жатат. Аманатка кыянат кылганы жанагы нерселер, могу дыйкандардан алып саткандар көп нерсеге иштеп коюп жатат. Дыйкан байкуш ошо башында кандай болсо, ошондой алып келип сатат. Анын ортомчулары аны сорттоп алып туруп, бетин же жарымына чейин сонун кылат дагы, калган жагы бузук. Жанагы картошка, жанагы алманын калган жагы бузук болуп калат. Албетте, бул кээде пайгамбарлар менен биргеликте, садыктар менен биргеликте. Сыддыкин деп кимди айтабыз? Сыддыкин деп пайгамбардын жолун пайгамбар көрсөткөндөй кылып улап кеткен. Эмне үчүн бул сыдык деген сөз менен башталып атат? Анткени пайгамбардын алып келген шариятын пайгамбардай кылып улап кеткен кишинин аты Абу Бакыр. Чынчыл соодагер ошол адам менен бирге болот. Элестетсеңиз, сиз тирилсеңиз, пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам жана башка пайгамбарлар бул жагыңызда, Абу Бакыр жана Абу Бакырды ээрчиген сахабалар бул жагында, Ухуд тоосундагы согуш болгон шейиттер менен кошо тирилсеңиз, албетте, соодаңызда чынчылдык кылсаңыз, соодаңызда алдабасаңыз, адилеттүүлүк кылсаңыз. Эме, материалына киргенбиз. Соодада ушундай, мынау нерсе ушул баасы ушундай деп эле коет. Эгер соодада мындай бир нерсе бар, урматтуу, ушул нерсени да көп адам жасап алат, билип жасайбы, билбей жасайбы. Эми мен үстүнө 5 сом коюп сатып атам дейт. 5 сом коюп сатып атам десе, байкуштун эми жанагы аяйсың да, 5 сом коюп сатып аткан болсо, эми мен дагы 5 сом түшүрсөм, бул эч нерсе жебейт экен да. 22. Кой, 5 сом болсо да менден пайда аласың деп сатасың, болбосо ал үстүнө 50 сом коет. 45 сом бул арам. Эми ажыратып көрүңүз да, 45. 45 сомуңуз арам. 250гө сатып атасыз. Мен ал мен деп атам, 200 бирок түшүрүп берчи. Жок, таксыр, мен 5 сом коюп саткан десе, менин оюма эмне келип атат? А бул 245тен алган экен. Соода деген ушундай деп, мен 250гө алып атам. 45 сомуңуз 200 сомго аралап кеткен арам. Эл болуп ажыратып көрүңүз, каягын ажыратасыз? Соодада андай болбойт. Соодада «Кома алайя бикада», мага ушунча турду дейсиз, болду. Таксыр, мен муну ушунча, баасы ушундай, бир аз түшүп бер, таксыр. Соода деген соода. Биз бир аз нан жейли деп отурабыз, бир аз окшошпой калат. Түшүрө алсаңыз, түшүрүңүз, түшүрө албасаңыз, айтпаңыз. Жанагы турган жериңизди арам кылып таштап өтпөйсүзбү? Ва, шейиттер менен бирге тирилет. Шейиттер кимдер? Шейиттер чыныгы Кудайдын жолунда күрөшүп жатып, ошол күрөштө мерт кеткен адам шейит болот. Биринчи шарты — мерт кетүү керек. Кандай? Урду, өлүп калды, ок тийди, өлдү Кудайдын жолунда. Мына ошол шейит болот. Шейиттин даражалары ылдыйлап кете берет. Бир аз жанагындай дары сүртүлгөн экен, бир аз көлөкөйлөп турган экен, бир аз мутун байлаптыр, таңгандан кийин анан таңга чыкпай өлүп калыптыр. Булар шейиттин ылдыйкы даражалары. Эң чоң даражасы — Кудайдын жолунда күрөшүп жатып мерт кеткен адам шейит болот. انظروا إلى هذه المنزلة الرفيعة. Караңыз дейт мобул немени, улуу даражаны. التاجر الذي يصدق في قوله. Биринчи, чын сүйлөгөн соодагер. ويؤدي في عمله. Өзүнүн соодадагы ишин өз убагында аткарган. ويبتغي مرضاة الله. Анан ошол нерседе Кудайдын ыраазычылыгын үмүт кылса. Урматтуу бир тууган, ибадат, биз ибадатты даарат алганга, намаз окуганга, орозо кармаганга, ажылыкка барганга чектебешибиз керек. Ибадат сиздин кайсы абалда турсаңыз, ошол абал Аллага жакса, ошол ибадат. Кала берсе, даарат сындырып аткан учуруңуз дагы. Ошондуктан «Ниятул мумин хайру мин амалихи» деген хадис бар. Ыймандуунун ниети амалына караганда жакшыраак деген хадис бар. Биз ниет кылсак, адатыбыз ибадатка айланып кете берет. Адатта эмне кылабыз? Жейбиз. Ошону эмне ниет кылып коебуз? Мен ушул азыр жейм, азыр жеген тамак менен күчтөнүп, кубаттуу болуп, ибадаттарымды аткарам, бирөөгө жардам берем, өзүмдү жана үй бүлөмдү бирөөлөрдүн жамандыгынан коргойм деген ниетте жесек, ибадат. Канча жесеңиз, ошол чегине жараша ибадат. Жөн эле уктайсыз, ниетиңизди туура кылыңыз: мен багымдатка эртерээк туруш үчүн, багымдатка кыйналбай туруш үчүн мен уктайын, уктап эс алып алайын десеңиз, бул ибадат. يكون في صحبة النبيين والصديقين يوم القيامة. Ошол кыяматта жанагы чынчыл соодагер пайгамбарлар менен бирге тирилет, сахабалар менен, шейиттер менен, садыктар менен бирге тирилет. Азыр жөн эле бир райондун акиминин эле кошунасы болуңуз да, ошону айта бересиз. Бирөө сурабаса да, кошуна, биздин кошуна болот, үйүбүз тийип турат деп эле, сурабасын деле айта бересиз. Пайгамбар Мухаммад алейхисалам менен тирилесиң деп атабыз, анын жанында Абу Бакир болот деп атабыз, андан кийин Хамза радиаллаху анху болот деп атабыз. Шейиттердин төрөсү Хамза радиаллаху анху. Ошолор менен бирге болот чынчыл соодагер. ولكن هل كل بيع حلال؟ لا. فلكي يكون البيع حلالا مشروعا لا بد من شروطه. Баардык эле соода адалбы? Тилекке каршы, жок. Соода адал болушу үчүн төрт нерсе шарт. رضاء الطرفين دون إكراه أو غبن فاحش. Эки тарап толук ыраазы болуш керек. Эч ким ал нерсени мажбурлабашы керек. Мага сатасың ушуну, мынага кол коюп кой, сатпасаң, мага кол койбосоң, көрөсүң. Жок, бул соода. Сиз ал жерге аажыларды катыштырасызбы, муфтият баардыгын айдап барып катыштырасызбы, бул соодаңыз арам. Соода эң.